қырғыз тажик шекарасындағы чыңалу чыңалуу сакталып турганы маалымдалды кыргызстандын чек ара кызматы он 2100 сентябрь саат жыйырма бир карата оштун чоңалай районунда баткен облусунда кыргыз тажик чек арасындагы чыңалып турганын маалымдады чек ара кызматынын маалыматына караганда саат 1900 тогуз нөл нөлдө чоң алайдын карамык аймагында кыргыз чек арачыларынын аткылоосу токтотулду саат 2100 бир нөл нөлдө кыргызстан менен тажикистандын чек ара кызматынын жетекчилери гулистан бекетинде жолугушту азырынча жыйынтыгы маалымдалган жок президент садыр жапаров мамлекеттик чек аранын кыргыз тажик тилкесиндеги учурдагы кырдаалды көзөмөлгө алууну улантып чек арага чектеш аймактардын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча тийиштүү көрсөтмөлөрдү берүүдө бул тууралуу өлкө башчынын маалымат катчысы эрбол султанбаев билдирди ал зарыл маалыматтар бардык түзүмдөрдөн туруктуу негизде келип тураары жана жеринде минкап төрагасынын орун басары укмкнын төрагасы камчыбек ташиев башында турган күч түзүмдөрүнүн жетекчилери жүргөнүн айтты мамлекет башчысынын тапшырмасы менен ар кандай деңгээлдеги жаракат алгандарга зарыл жардам көрсөтүү маселесине өзгөчө көңүл бурулууда өзгөчө оор абалдагылар бишкек жана ош шаарларындагы медициналык мекемелерге аба транспорту жана унаалар менен которулууда ошондой эле тийиштүү мамлекеттик органдарга коопсуз жайларга убактылуу көчүрүлгөн тургундарды тиешелүү шарттар менен камсыздоо тапшырмасы берилди деп жазган султанбаев тышкы иштер министринин башчысы кмшнын аткаруу комитетинин төрагасы менен сүйлөштү анда тараптар кыргыз тажик мамлекеттик чек арасындагы азыркы кырдаалды талкуулашкан министр учурда абал боюнча актуалдуу маалыматтарды берип кыргызстан деэскалацияга умтулуусун жана кырдаалды саясий жана дипломатиялык жол менен гана жөнгө салуу боюнча өзгөрүүсүз позициясын баса белгилеген өз кезинде сергей лебедев кыргыз тажик чек арасындагы болуп жаткан окуялар олуттуу тынчсызданууну жаратып жатканын белгилеп ошондой эле бул маселе боюнча кмшнын түзүмдөрү менен консультацияларды өткөрөөрүн билдирген ал кыргызстандын аскер кызматкерлеринин жана жарандардын курман болгондугуна байланыштуу көңүл айтуу менен бирге биргелешкен күч аракеттер менен жаңжалды тез арада чечүүнүн жолдору табыларына ишеним арткан жараат алгандардын саны жүз жыйырма тогуз кишиге жеткени кабарланды саламаттыкт сактоо министри он жетинчи сентябрь жыйырма эки отузга карата берген маалыматында кыргыз тажик чек арасындагы куралдуу кагылышта жүз жыйырма тогуз адам жараат алган алардын ичинен жетөө үйүнөн дарыланууга жиберилген жаракат алгандардан бишкекте жетимиш тогуз баткенде отуз тогуз ошто төрт киши ооруканада дарыланып жатат он алтынчы сентябрдагы куралдуу кагылышуудан кыргызстандан кеминде жыйырма төрт адам мерт болду жүз кырк миңден ашуун адам коопсуз жакка жер которду